Арбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев. Бүгүнкү чыгарылышыбызда Жогорку Кеңештин бешинчи жана алтынчы чакырылышынын депутаты, Кыргызстандагы алкоголдук өндүрүшүндөгү ири компаниялардын бири болгон Аю Холдингдин негиздөөчүсү, өлкөнүн эң бай адамдарынын алдыңкы сабын толуктаган миллиардер Шаршынбек Абдыкеримовдун декларациялары жана байлыктары тууралуу кеп кылабыз. Бизден алыстабаңыздар, кызыктын баары алдыда. Шаршынбек Абдыкеримов Кыргызстан саясий партиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири. Бул партия менен Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышына да депутат болгон. Саясий чөйрөдө аны Шаки деп атагандар да бар. Ушул эле партиянын курамы менен 2020-жылдагы парламенттик шайлоого ат салышкан. Бул партия мурдараак бийликчил деп сыпатталып келген. Аю Холдинг тууралуу айта кетсек, айрым ММКлардагы маалыматтарга ылайык, ассоциациянын курамына 40-50дөй ишкана кирет. Алар жылына 1 миллиард сомдон ашык салык төлөйт. Анын 400 миллион сомун Аю арак заводу өзү төгөт. Ал эми октябрь айындагы төңкөрүш көпчүлүктүн планын өзгөрттү көрүнөт. Буга да шайлоонун жыйынтыгы себеп болду. Кайрадан 2021-жылдын ноябрында Жогорку Кеңешке шайлоо өттү. Бусам Шаршынбек Абдыкеримов Кыргызстан саясий партиясы менен эмес, номер 33 Нарын шайлоо округунан депутаттыкка талапкерлигин койду. Бирок үгүт өнөктүгү жүрүп жатканда, тагыраагы 19 ноябрда Нарын облусундагы Ат Башы районунда эл менен жолукканда талапкерлигин алып салгандыгын билдирди. Абдыкеримов бул чечимин ар ким өз иши менен алектенүүсү керек деп түшүндүрдү. Ошондой эле бул самалы Кыргызстандын тарыхындагы өзгөчөлөнгөн шайлоодон талапкерлигин алып салуу болду көрүнөт. Анткени бул иш чарада Шаршынбек Абдыкеримов тууганы болгон Жибек Молдоевага күйөө издеп кастинг уюштурду. Үчүнчү конкурсантыбыз, келиңиз. Муну менен катар эле Шаршынбек Абдыкеримов Улуттук Олимпиада комитетинин төрагалыгын жана күрөш федерациясынын президенти кызматтарын ден соолугуна байланыштуу тапшырып берген. Эми Кыргызстандагы эң бай адамдардын катарына кирген Шаршынбек Абдыкеримовдун 2020-жылдагы декларациясына жана тапкан киреше мал мүлкүнө көз чаптырсак. Декларатор сайты маалымдагандай, Шаршынбек Абдыкеримов 2020 жылы 8 миллион 514 миң 541 сом киреше тапкан. Долларга айланта турган болсок, 100 миң АКШ долларынын айланасын түзөт. Демек, ай сайын алкомагнат миллиардер Шаршынбек Абдыкеримовдун кирешеси 10 миң доллардын тегерегине барат. Бирок 40-50 ишкананын башын бириктирген Аю Холдингдин ээсинин бир жылдык кирешесин Дордой базарындагы 10 чакты контейнери бар ишкер деле тапса керек. Демек, суроо туулат, мурдагы эл өкүлү Кыргызстандан чыккан миллиардер чынында эле декларацияда анык кирешесин көрсөткөнбү же жокпу? Ал эми экс-депутат Шаршынбек Абдыкеримовдун 2020-жылдагы бир жылдык чыгашасы 11 миллион 337 миң 283 сомду түзгөн. Кыймылсыз мүлктөрүнө токтолсок, аянты 288 жана 100 чарчы метр түзгөн эки батир, 1142 чарчы метр болгон жеке турак там, 12 чарчы метрден болгон эки дача үй жана 321 чарчы метрди түзгөн башка курулуштар. Мындан тышкары 5 гектарга жакын жер тилкеси көрсөтүлгөн. Бирок 2016-жылы кыргыз коомчулугун таң калтырган Абдыкерим Шаршанбековдун Лондондогу эң бийик жана кымбат баалуу делген The Tower аталышындагы көп кабаттуу үйдөгү батири көрсөтүлгөнбү, аны биле алган жокпуз. Башка мал мүлкүнө токтоло турган болсок, Range Rover үлгүсүндөгү жол тандабас жана эки Mercedes Benz автоунаасы бар. Үч жоопкерчилиги чектелген коомдордо ар кандай пайыздык үлүштөргө ээлик кылат. Ал эми Ак Сарай дыйкан чарбасына жана Аю Финанс жабык акционердик коомуна толугу менен Шаршынбек Абдыкеримов ээлик кылат. Эми экс депутаттын туугандарына келе турган болсок, алар 2020-жылы жалпы жонунан 22 174 283 сом табышкан. Бирок алардын бир жылдагы чыгашасы расмий түрдө кирешесинен 2 эсе көп. Сан менен айтканда, Шаршенбек Абдыкеримовдун туугандары бир жылда 40 480 000 сом коротушкан. Кыймылсыз мүлктөрүн айтсак, ар кандай аянттагы тогуз батирге жана алты жер тамга ээлик кылышат. 3289 чарчы метрди түзгөн административдик имарат жана 8 гектарга жакын жерлери бар. Автоунаалардан Mercedes Benz R 500 жана Toyota Camry үлгүсүндөгү эки машина декларацияда көрсөтүлгөн. Ошондой эле Дос Кредобанктын 100% акциясы жана тери булгары жаатында иш алып барган Кыргызстандагы ири мекемелердин бири болгон ОККО ачык акционердик коомуна толук ээлик кылышат. Мындан тышкары, жети компанияда ар кандай өлчөмдөгү үлүштөрү бар. Биз бүгүн Кыргызстандын эң бай адамдарынын катарын толуктаган, Шаки Каймана аты менен белгилүү болгон алкомагнат жана Аюу холдингдин ээси Шаршенбек Абдыкеримов тууралуу учкай кеп кылып айтып бердик. Кийинки берүүбүздө биз президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн ичинен эң байы деп эсептелген Эркин Тентишев тууралуу айтып беребиз. Кызыктын баары алдыда. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.